Саламатсыздарбы, кабарлардын топтом менен тааныштырып, студияда мен Альбина Жолоева. Ош аэропортунан уурдалган ишкер Араван районунан табылды. Бул тууралуу Ош облустук ички иштер башкармалыгынын маалымат катчысы Жеңиш Ашырбаев билдирди. Маалыматка ылайык, уурдалган ишкер Кытайдан товар сатып алуу үчүн акча жибермек. Кээ бири кол салгандардын ысымдары аныкталды, бирок тергөөнүн кызыкчылыгы үчүн алардын аты ачыкка чыкпайт деп билдирет милициядан. Жеңиш Ашырбаев кошумчалагандай, аэропорттун видео байкоочу каражаттары каракчыларды тартып калган. Ал материалдар алынып тергөөгө берилди. Учурда табылган жаран окуя боюнча суралып, шектүүлөрдүн фото роботу түзүлдү. Эскерте кетсек, 27 декабрда куралданган тоноочулар Ош аэропортунан ишкер менен бирге 5 миллион 679 миң доллар акчаны уурдашкан. Ал жабырлануучунун абалы азыркы мезгилде жакшы. Алар болгон башына кап кийгизип, эч кандай күч колдонбостон эле алып жүргөнүн билдиришкен. Болгону ошол ошол аэропорт аймагында каршылык көрсөткөндө өзү мен алып кетип жатам. Ошол бир кулак түпкө катуу ургандыгын, ошол жерден гана жабыр тарткан айтат, башка ден соолугу жакшы экенин. Бүгүнкү күндө керектүү баягы көрсөтмөлөрдү берип жатат. Буюрса, жакын күндөрдө бул кылмыш ачылат. Ош шаардык ички иштер башкармалыгынын тергөөчүсү пара талап кылууга шектелип колго түшүрүлгөнү, бул тууралуу ички иштер министринин басма сөз кызматы билдирди. Маалыматка ылайык, Ош облусундагы Кара Суу районунун тургуну аталган башкармалыктын тергөөчүсү 1500 доллар пара талап кылып жаткандыгы тууралуу кабарлаган. Анын негизинде ыкчам иликтөө иш чаралары жүргүзүлүп, 10 000 сом пара алып жаткан жеринен башкармалыктын имаратынын ичинде шаардык ички иштер башкармалыгынын улук тергөөчүсү кармалган. Ош шаардык прокуратурасы тарабынан Кыргыз Республикасынын кылмыш жаза кодексинин 313 беренеси боюнча кылмыш иши козголуп, учурда иликтөө иш чаралары улантылып жатат. Дин иштери боюнча мамлекеттик комиссиясы Кыргызстандын имамдары аттестациядан өтүүдөн баш тартып жаткандыгы тууралуу маалыматты четке какты. Эскерте кетсек, 26 декабрда дин иштери боюнча мамлекеттик комиссиясынын директору Орозбек Молдалиев диний экстремизмге каршы аракеттенүү боюнча координациялык кеңештин жыйынында Кыргызстандын имамдары аттестациядан өтүүдөн баш тартып жаткандыгы тууралуу билдирген кабар жалпыга маалымдоо каражаттарында жарыяланган. Өз баяндамасында ведомство башчы Кыргызстандын дин иштери башкармалыгында жүрүп жаткан реформалуу процесстери, имамдарды аттестациядан өткөрүү жана башка иш чаралары тууралуу айткан. Молдалиев айрым күчтөр тарабынан дин тармагында жүргүзүлүп жаткан реформага карата каршылыктар жана нааразычылыктар тууралуу дагы айткан. Негизинен мындай каршылык ажылыкка талапкерлерди тандоо процесстеринде айтылган. Анткени кээ бир тараптар ажыларды жөнөттүү иштери боюнча буга чейинки жылдарда коррупциялык схемалар аркылуу таап турган коммерциялык пайдасын жоготушкан деп маалымдашты дин иштери боюнча мамлекеттик комиссиядан. Кыргызстандык мигранттар үчүн жаңы жылдан соң да Орусияга ички паспорт менен кирүүгө уруксат берилди. Бул боюнча Орусиянын тышкы иштер министрлиги расмий Кыргызстанга нота жиберген. Ошону менен бирге 2015 жылы Орусияда иштеген эмгек мигранттарына патент алуу кыйындайт. Анткени жаңы мыйзамга ылайык патент алуу үчүн медициналык камсыздандырууга алынганы, орус тили менен тарыхы боюнча сынактан өткөндүгү тууралуу сертификат керектелет. Себеби ар мамлекет учетун алып барыш керек. Ошонун негизинде ким канча киши келип атат, каяктан келип атат, эмнеге келип атат деген мыйзамдарды карап туруш керек. Миграционный карта калат. Биздин жарандар кетип атканда быйылкы жылы мына 1 январдан баштап сөзсүз түрдө миграционный картага жумушка бар айткандан кийин на работу жолсо жумушка деп цель визита деген жерге на работу деп жазыш керек. Жаңы жылда кыргызстандык мигранттар үчүн дагы кандай эрежелер чыкканын кабарчыбыз тизмелеп көргөн. Бул боюнча сюжетте толук версиясын кабарлардын жыйынтыктоочу чыгарылышынан көрө аласыздар. 28 декабрда Кыргызстандын нефт трейдерлер ассоциациясы өлкөдөгү күйүүчү майдын баасы кайрадан арзандаганын маалымдады. Ушул жылдын 27 декабрынан тартып республиканын бардык аймактарында АИ 80 маркасындагы бензиндин баасы 1 сомго, АИ 92 маркасы 50 тыйынга, АИ 95 жана АИ 98 маркалары литрине 2 сомго арзандады. Кышкы жана жайкы дизель отундун баасы 50 тыйынга төмөндөдү. Күйүүчү майлоочу материалдардын баасынын арзандашы
жашы ушуну менен 5-чи жолу болуп жатат. Бардыгы болуп ноябрдын соңуна карата бензиндин басы 3,5 сомдон 5,4 сомго чейин арзандады. Дизель отуну 4 сомго арзандаган деп билдиришти ассоциациядан. Жаңы жылдын жакындашы менен шаардагы мектеп окуучулары сыяктуу эле Боорукердик үйүнүн тарбиялануучулары четте калган жок. Себеби бүгүн алар үчүн жаңы жылдык кечеси уюштурулду. Иш-чарага каладагы түрдүү ишканалардын өкүлдөрү келип, мындагыларга өз белектерин беришти. Мына бүгүн ушул Боорукердик борборунда апаларыбызды, аталарыбызды, жашынакай бөбөктөрүбүздү жаңы жыл менен куттуктап келдик. Бул Елизавета агентствосу түзүлгөнүнө аз гана убакыт болсо дагы, өзүбүздүн биринчи жолку иш-чарабызды жасап жатабыз. Эмне дейбиз? Аз-маз болсо дагы балдарга шириндик, белектерди алып келип, майрам менен куттуктап турабыз. Бул тууралуу материалдын толук чыгарылышын кечки кабарлардан көрсөңүздөр болот. Жаңы жылга болгону 3 күн калды. Бул арада Ош шаарынын тургундары жаңы жылдык белек камдоонун кызуу аракетинде. Жаңырган жыл кой жылы болгондуктан жарандар көбүнесе аталган жандыкка байланыштуу сувенирлерди белек катары алып жатышат. Анан дагы жүндү колгап, моюн урушторда көңүл чордунунда. Ошондой эле жумшак оюнчуктардын кардарлары көйгөн. Майрамга кандай белек алсам экен деп баш катырып жаткандар үчүн кабарчыбыз Назгүл Ахунова сюжет даярдаган. Учурда Ош шаарынын борбордук базары адамдарга жык толгон. Бар эле жаңы жылдык камылга менен жакындарына белек камдоо аракетинде. Салт болуп калгандай белек камдоочулар көбүнесе жаңырган жылдын маанисине көңүл буруп жатат. Башкача айтканда келе жаткан жыл кой жыл болгондуктан ага байланыштуу белектерди алып жатышат. Мен жаңы жылды өзгөчө майрам деп эсептейм. Бул ошол майрамдан ичинен мен жаңы жылды аябай жакшы көрөм. Бул жаңы жылда мен ата энеме, жакын досторума, туугандарыма белек бергенге аракет кылам. Мен сатып алган белектерим азыр ушул кой жылы болгондуктан койго байланыштуу сувенирлер, ошондойлор подарка кылдым, алдым. То есть анан апама болсо шкатулка белек кылайын деген оюм бар. Быйыл кой жылына неберелериме мягкий куртка, ушул ой немелерин алып берип атам. Эми белек белек бер, любой эле немеге белек берсе болот, бериш керек неберелерге и башка досторго. Эми берип койсоң көңүлүндө калат ой немелерди, белектерди берип койсоң неберелерге барып сүйүнөт. Белгиси ошол. Сатуучулардын айтымында азыр эң өтүмдүү белек жумшак кой оюнчуктары болуп жатат. Ал оюнчуктар жаш балдар үчүн эле эмес, чоңдор үчүн да алынып жатканын кошумчалашат. Эң жакшы мына алар кетип атат, мына ушул неме кой жылына катат. Анан мыналар дагы жакшы, баягы кичине балдарга жакшы да булар, өзүнчө бийлейт, ошон үчүн ушулар да жакшы кетип атат. Мына булар эми баардык жаш балдарга эмес, чоң адамдарга деле алса болот да. Мына жак мына мисалы үчүн эң жакшы подарка, ошон үчүн муну ушуларды да алышып атат. Анан дагы мына дагы жакшы, мына эң жакшы подарка, үйүндө коюп койсо бир канча жылга чейин эсинде калат. Ушул да жакшы кетип атат мына ушулар. Белгилеп өтүүчү нерсе, быйыл жаңы жылдык белек катары жүндүү колгап менен шарфтар көңүл чордонунда болуп жатат. Анткени жаңырган жыл кой жыл болгондуктан койдон жасалган кийимдерге суроо талап өскөн. Мягкий жумшак мындай подаркалар көбүнчө адамдар бизге мегылдат, сатуучулар. Ошондо менин сестренкама мындай азыр кой жылына байланыштуу мындай перчатки шарф менен чыгыптыр. Мен азыр ошону алууга келдим эле. Ой деген мындай жүндүү жаныбар да, ошого байланыштуу да. Ошон үчүн мындай аппак, бул аруулуктун символу деген ушундай бир немелерди берет да. Ошон үчүн мен кой жылына перчатки менен шарф алдым. Бул жылы алтындан белек бергендер аз экенин сатуучулар кошумчалашат. Мындан сырткары капчык алып 2015 жылы акчага толсун, иши жүрүшсүн деген ниетте белек кылгандар да болуп жатат. Назгүл Ахунова, Айбек Ибрагим уулу, Ынтымак. Бул сиздерге жеткирип үлгүргөн акыркы кабарлар болду. Ушул эле маалыматты Ынтымак Чекит КГ сайтынан да окусаңыздар болот. Кечиңиздер көңүлдүү улансын. Саламатта калыңыздар.